Кечирчи. Атасы, бүгүн үйгө жуучулар келет экен. И, байбиче, сагабы? Эгер калыңды нормально төлөсө, берип кутулат элем сени. Каяктан айтасыз да, атасы, мага эмес, кыздарыңызга келет экен. Кыздарга дебейсиңби? Өткөнгүдөй көчөгө чыгып кетпей, үйдө олтуруңуз. Анан жанагынтип калыңды көп сурап олтурбаңыз. Калыңды көп сураганыңыздын айынан сегиз кызыңыз тең турмушка чыга албай үйдө олтурат. Э, байбиче, биз эмне мал берип атабыз? Биз кыз берип атабыз. Калыңды ким жакшы төлөсө, ошого берем кызымды. Өткөндө ким Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова келсе да бербедиңиз. Эшигин талкалап кирбей, өзү жөн кирбейби? Анан дагы кел, место м талашып коет менин, ошол үчүн бербедим ага. Анысы дагы мейли, мына Жеңиш Айтиев келсе, адамды уят кылып ичип алганыңызчы? Өзү жөн келбейби, бирди көтөрүп келбей, ошол үчүн ичип алдым. Болуптур, байбиче, бүгүн үйдө болом, эч жака чыкпайм. Эгер калыңды көп сурап койсом, сен мага дегин, түшүндүңбү? Анан нормально сурасам, көзүн кысып койгун, түшүнүктүүбү? Азыр мына Астанадан ким биринчи аттап кирсе, биринчи кызымды ошого берем, байбиче, болду. Астана эмес, Нур Султан болуп өзгөргөн, атасы. Аны о мектепте окуучуларыңа үйрөтөсүң, мен мына босогону айтып атам, түшүндүңбү? Эшикти кара, бар. Саламатсыздарбы? Келиңиздер, келиңиздер. Атасы, оу. Жанагы сөзүңүздөн кайта берет окшойсуз. Эмне болду? Астанадан аттап келген күйөө баланын кебетесин карасаңыз. Эй, биз күйөө баланын ата энеси болобуз. Ата энеси. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Кулдугубуз бар. Кулдугуңуздар кудайга, келиңиздер. Кулдугубуз бар. Шеп. Буяк шеп, мен зам. Жакшы, байбиче, отур бияка. Мен каякка отурам, сен аркага отур. Жакшы. Ано, амин. Амин. Жаштарыбыз бактылуу болуп, ош шаарыбыз өнүгүп өсөсүн, Алла. Кышы бардын назы бар, кандай эле? Кызы бардын назы бар дейт экен. Кышы бардын жазы бар дейт экен. Жазы бардын кышы бар дейт экен. Дагы кандай мезгилдер бар? Күзү бардын жайы бар. Эми, урматтуу Кадыр баке. Сөздүн кыскасы жакшы, аркандын узуну жакшы. Ошого узун аркан алып келдим. Тамашакөй окшойсуз, а? Сизде бир гүл бар экен. Бизде бир булбул бар. Ким айтты менде бир гүл деп? Менин үйүмдө сегиз гүл өсүп турат. Катарынан өсүп келди. Атасы, сегиз эмес, тогуз. О, турмуштан ажырап келген балдызым да менин колумда да. Общий сегиз кызыңыз бар. Сегиз кыз. Не, бул жаштыгыңыздан шаал экенсизби? Жаштыгымдан шыбакчы болгонмун. Буягын эми шыбап коюпсуз. Эми сурагандын айыбы жок. Булбул канча жашта? 30. 30 жашта. Үйлөп убара болуп эмне кыласыздар дейм да, аз эле өмүрү калыптыр го. Окуттук. Окуду, окуду. Гүл канча жашта? Гүл 18ге чыкканына 10 жыл болду. Экөөсүнүн чогуу көмө турган болуп калыптыр го. Окуттук биз дагы. Окуттуң, Окуттук, жакшы, окуттук. жакшы. Эми кызды берсең, тегин сурап бер дейт кыргыздар. А бу каяктын кулуну болосуз? Каяктын кулуна окшоп атам? Бу сизди карасам, Кыргызстанда мындай жер жок го дейм. Тамаша экенсиз. Тамаша. Эли жакшы, пейли жакшы ноокаттан болобуз. Силерге кызымды бербейм. Эмнеге? Жолуңар өлүп калганда силердин. Э, куда? Биздин жолубуз менен сиздин бетиңиз окшош экен. Туура айтат дейт. Жонтор дейм. Туура айтат дейт. Бир эки жыл сабыр кылсаңар, оңолот. Жолубузбу? Мына бетти айтып атам. Косметологко жазылып койгом. Оңдоттуң болсо, байбичеңиз хам тийип кетпесин. Өзүңүз каяктан болосуз? Айылдын кире беришинде жазылып турат. Атагы кеткен даалайга кош келипсиң, арабанга. Арабандыкпыз да биз. Арабан. Арабан. Мөмө жемиш эрте жетилет силерде. Ооба. Кыздар дагы эрте жетилет бизде. Түзүк. Эми балдарыбыз бири бири менен көрүшүптүр. Каякта көрүшүптүр? Жок, бир университетте окушат экен. Окуш. Чогуу магистратура кылыптыр, докторантура кылыптыр, эми мындан ары экөө чогуу кылышса. Окутканмын да, менин кызым, ата кызы. Балаям өзүмдүкү, өзүмдүкүбү? Өзүмдүкү да. Өзүмдүкү экен. Биз дагы окутканбыз. Салтка кайтайын. Калыңды канча дейсиз? Калың. Калың жакшы. Өзүң 100 доллар жөнтүр. О, биринчи кызым төрөлгөндө. Досторум куттуктаган, 40 жылкы кут болсун деп. 40 жылкы? 40 жылкы. Сегиз кыз болсо, сегиз төрдө жөрү 32, 320 жылкыңыз барбы? Эсеп боюнча 321. Бир каяктан? Айттым го, балдызым дагы менде деп. Кыздарга 40, балдарга бир жылкы, балдызга бир жылкы. Ооба. Ичеп мынабы кызына 40 жылкы сурап атат, балдызына бир жылкы сурап атат. Балдызын алат окшойбуз. Сен эмне деп атасың, эй? Күйөөгө тийген балдыз эмне, бойдок балабызга алып берген турасыңбы? Балама деген жокмун. Эл түшүнү, сен түшүнбөй атасың да. Эми жездесин көрүп балдызын ал дейт. Ушунда адам менен бажа болсом жаманбы? Сен жакшы элесиңби? Ооба. Азыр нормально сүйлөш, болбосо өзүм сүйлөшөм. Өзүм сүйлөшө берейин. Кандай дедиңиз эле? Канча неме? 40 жылкы дедим. 40 жылкы түшпөйсүз. Түшпөйм. Оомин, биз кайтайлы анда. Колду түшүрүң, куда. Токтоң, ысырап болбосун, Аллаху акбар. Эми бул илгерки сөз эми. Ушундай келишсек болот. Мындай заманбап сөз менен айтын, 21-кылым менен. Доллар канча? Канча? 84. 84. 84төн 20ны шатыр эсептеп бериңиздер, алып кетиңиздер. 20 000 доллар. Биз кетели. Оомин. Оомин, кетет экен. Ай, кудагый, кол түшүрүң. Мына эркектер сүйлөшүп атканда биз аралашпай эле туруп туралы да. Түшүрүң колду. Түшүрүп тур. Куда? Колду бериң, 20 дебең. 10 берейин, 10 000 доллар. Жок. Кошуң, 15. Куда? Кызыңызга 10 берейин, чоң атасына тон берейин. Мага 10 коюп бериң, чоң атасына тон коюп бериң. Эй! Тон эмес, чепкен койсоңуз дагы болбойт. Кошуң. Бериң онго. Кошуң. Акча не болду? Жаштар бири-бирин тааныйт экен. Стоп! Канча деп атасыз? 10 деп атам. Сиз канча? 15. Сизге дагы эмес. Сизге дагы эмес. 13 болобу? 13. Болот. Бересиңби? Берем. Бар, бар. Эки жаш бактылуу болсун. Оомин. 500 чотор берип койгула. Эки жаш бактылуу болсун. Оомин. Бу шустрый киши сиз менен келгенби, куда? Жок, балдызынын күйөөсү эмеспи? Жок. Жок, мындай түшүнбөй калдыңар. Биз дагы өзү куда түшкөнү, кудалашкан келдик эле да. Анан мында карасак ишиңер пышып калган болуптур да. Анан кийин биз болду, кечикти кошо кетип. Токтот. Биринчи куданын арты суюк, ой, арты жеңил экен. Мен үйүмдө дагы 6 кыз чоңоюп атат. Отуруң. Канча дейт? Буягы себепсиз кыз мынандай экен, келе. Кана, 5ти бериң. Куда, канча деп атасыз? Биз таанышып учурашып атабыз. Аралашпай туруң. Атыңыз ким? Атым Эмил. Кадыр. Жакшы. Куда, о эмне иш кыласыз? Мен мал базарда далдалчымын, куда. Ошо көрүнүп турат, далдалчы болуп. Куда? Мен сизди... Жок, мен куда эмес, куданын кудасы. Куданын кудасы. Мен сизди бир жерден көргөн атам да ушу. Каяктан көрүп атасыз куданын кудасы? Ушу бир жерден көргөн атам да. Ноокаттын мал базарынан көрсөңүз керек. Ооба, ноокаттан көргөм. Ошо ноокаттын жолу мына куданын бетине окшош. Азыр айттым. 1-2 жыл сабыр кылсаңар оңолот дедим. Бетиңизби? Мыналардын жолу. Эми мындай. Бул жактын баласы менен менин кызым уже таанышып чогуу окшот экен. Сиздин балаңыз менен экинчи кызым дагы бири-бири менен көрүшкөнбү? Баланы көрбөйлүбү бир? Сүрөтү барбы? Баланын сүрөтү мына. Алып келгем. Жо. Бул балам эмес, балам эмес. Бул мен өзүм кичинекейимдеги. Ошо жаштыгыңыздан малга жакын экенсиз, куда. Жок, малга эмес, мен сүткө жакынмын. Билинип турат каяка жакын. Эми кызды берсең тегин сурап бер дейт. Каяктан болосуз? Баатырлар байырлаган, көк тиреген тоосу бар, шаркырап аккан суусу бар. Запыттан болом, куда. Запыттагы кайсы баатырлар? Круговойдогу Барсбек баатыр. О, көк тиреген тооңор кайсы? Ошонун жанындагы керме тоо. Шылдырап аккан сууңарчы? Тоонун ылдыйында Реминин бассейни. Куданын кудасы. Ошондо каяктан болом дедиңиз? Баатырлар байырлаган. Запытный болду, рахмат. А бу куда, ата журтуңуз каяктан? Хбыковский. Тага журтуңуз каяктан анда? Востокский. Ошондо ата журт, тага журт общий биригип балконский турбайсыңарбы? Балконскийбиз да, куда. Ой. Бала каякта окуду, куда? Бала окуганда өтө чоң билим университетте окуду. Кызыл диплом менен бүттү. Андан кийин Москвага барып магистратураны бүтүп келди. Бүтүп келгенден кийин менмин деген фирмалар чакырды. Менмин деген строительный фирмалар чакырды. Бирөөсүнө да бербедим. Өзүм жанымда калсын деп өзүм жаным алып калдым. Ошондо каякта иштеп атат? Мал базарда. Ким болуп? Мал доктору болуп да. Буягы семейный царство мал базарство экен да. Ооба, балама звонок кылсаңыз, сиздин рожаңызды карап коет. Биякта апарам мен. Эми менин кызым дагы окуган, куда, экинчи кызым. Бирок малды сатсаң, айыбын айтып сат дейт. Кичине бир айыбы бар да. Эмне айыбы? Оозу ботекс. О, ботекс дегениңер эмне өзү? Ана. Оозум ботекиспи, ботекис эмеспи, бул менин оозум. Эми калыңды канча дейсиз? Мамда кылалы. Колду бер. Бердим. Куданын кудасы канча бердиз? 13 миң доллар. Мен андай баскач эмесмин. Мен бир сүйлөгөн баламмын. Эркек. Эркек кишимин деген. Мен 2000 доллар берем. Ага кичине кошсоңуз, балдызымды бериши мүмкүн атак. Балдызга канча кошуш керек? Аралашпай отур. Эркектер сүйлөшүп атабыз, аралашпай турасыз. Кошуң, куда. 7. 12ге берем. Як. Бир жолу аралашайынчы. Канча дедиңиз? 7. Сизчи? 12. 11де көрүшкүлө. Ортодо 11де. Я болду. Эй, майыңыз менен күрүчүңүздү мен көтөрүп берем. Ана. Эркекче. Эркекче. 11. Кара, бар. Жаштар бактылуу болсун. Чотор берип кой. 500. Сиз да 500. Мына 500 май менен күрүчкө. Мына 500 сизге. Ай, куда. Мен балконский болсом дагы, мен бир нерсени жакшы билем да. Так. Та-дам. О! Салтты билет турбайбы? Ана. Закускага жакшы. Ана. Куй, куда. Тойдун башы. Куйду. Апасы көзүн кысып отур. Куда. Бекем кысып отуруп а көзүңүздү. Ичесизби? Ичпейт. Ичпейт экен. Куда, экөөбүз алдык. Тойдун башы. Той башталып атат. Кана. Эки жаш бактылуу болсун, кана. Оп. Хорошо пошло. Сразу экинсиң кой. Койдум. А эми, может, ичпей эле коерсуң? Молчать, женщина. Твой день 8 марта, понял? Или поняла? Иче бер. Алдык, алдык, алдык. Давай, давай, давай. Куда? Мен бир сырдын жүзүн ачайын деп атам, куда. Сәл сырды куда окшойт. Мен балам үйлөнгөн. Ой. Эмне деп эле кел жүрүп атасың, я? Мен чоң баламды айтып атам, кичинекей баламды айтпай атам го. Ошо чоң балама шерик болсун деп атам, куда, кой, куда. Чоң баланын урматына алдык. Давай. Куда? Дагы бир сырдын жүзүн ачам мен. Ой. Секретный материал эмеспи бул? Мен 15 жыл түрмөгө камалып чыктым. Ой. Эй, мо кудагайлардын көзүнчө эмне эле деп атасың? Эмне деп атасың, эмне деп атасың? Мен адам өлтүргөнүмдү айтпай атам го. Эми масчылыкка түшүнөсүңөр, арак ичкен деген ушундайка тамашалап эле атат. Тамашалап эле атат. Тамаша. 15 жылга битти ичкилечи. Кана. Алдык дагы. Я, куда. Эми мен бир сунуш айтпаймынбы? Кандай сунуш? İşte. Уктап калды го. Ай, Эмил, ай, Эмил, турбайсың ай, постоянно ушулайсың, баштап кой, уктап каласың. Эмил! Эмил дей. Ай, турбайсың ай. Мальчик, женщина, твой день 23 февраля. Сунушка айтпайсыңбы? Сунушту айта берейин? Айт, айт. Катындарыбызды алмаштырбайлыбы? Вай, вай, вай. Апей, эмне дейт мына келесі го? Байбиче. Баятан бери чыккан ак менен бөйрөккө уруп аттың эле, мына сунушту айтканда урбай атасың го. Ай, эми Эмил, мага сунушуң жакты. Туруп рожаң ана куданын бетине окшотуп коеюнбу, а? Ай, Эмил, өзүң кармай, жөн эле тамашалашып койдуң. Ай, силер тамашаласаңар болот, мен тамашаласам болбойбу? Тамашалай эле койдум, жакшылап калды. Өв, эркектер, что-то аялдардын астында кичине сырыбыз ачыла баштады. Эркектер өзүнчө бир тамеки чеккенче сүйлөшпөйлүбү? Давай, давай. Эркектер отдельно сүйлөшөт экен, сен чыгасың, мен чыгайынбы? Чыккың келип атабы? Чыга бер. Э? Бул жагы насвайбы, а? Куда? Э? Мен башчылыкта сигаретам чегем, насам чегем, чыгса ганграция болду. Мына наскабаңызга илгери биз анализ тапшырыш элек. О, Куда? А, Тамекиден алың. мен чекпейм. Настан алың. Нас дагы чекпейм. Сиз чекпесеңиз, ичпесеңиз, минусуңуз жок экен да сиздин, а? Кичине бир көзгө көрүнбөгөн минусум бар. Кандай? Ойнош ойноп коем. Ошодон көрө чегип ичкениңиз жакшы экен, куда. Жакшы. Бешти бериң. Калың чечилди. Той качан? Той мына орозо чыгары менен той. Каерде кыласыз? Катта ресторанда кылам. Канча место бересиз? Канча место келесиз? 200 бериң. Тууган урук көп. Анда мен тууган урукту чакырбай эле коеюн. Неге? Сиздики менен өткөрүрөбүз. Көп деп атасызбы? А. Анда 100 Болот. болот. Кетти. Куда? Ха, Сиз качан той кыласыз? мен 8 мартта кылам. Канча место бересиз? 70. 100. Жок, көзүң сыксың, болду. Десем, болду. Мо место боюнча, той күн боюнча аялдар менен бир кеңешип койбодук. Давай, давай. Кандай духуңар жок, эй? Эркектер эркек өзүбүз чечебиз. Аялдар эмне аралаштыңар? Эркек болгондон кийин эркек болсоңор, Көрдүк, көрдүк эркек экениңи. Жоктугунда да. Ай, аялдар, могу эркектериңерди көрдүңөрбү, ай? Тойду бизсиз чечип жатышат. Ай, биз дегенчи, ай, булардын уулдарын төрөп берсек, кыздарын төрөп берсек, эртели кечке аларды багып өстүрүп, түн уйкубузду бөлсөк, анан ушундайга келгенде эле биз четтеп жатышат. Ай, биз деген буларга кулбузбу, я? Кулбузбу? Ай, кечээ күнүчү Бишкекте деген митинг өткөрүп жатышыптыр. Керек болсо укугубузду тебелетпейбиз, төрөбөйбүз деп. Биз дагы буларга коомдогу ордубузду көрсөтпөсөк болбой калды, ай. Туура. Азыр моореки күйөөңөрчү кабак кашын бир аз түйүп калса эле унчукпай калбай, болгону болгондой бетине айткыла, макулбу? Айтабыз. Айткыла, айткыла. Мен азыр Айтайын, деле а? коркпойм. Айтабыз. Айтыңыз. Байбичелер, жакшы олтурасыңарбы? Биз эркектер өзүбүзчө тойду сүйлөштүк. А, жакшы болду. Ой. Мен сага наразымын. Ана. Ана. Температураң жокпу, байбиче? 30 жылдан бери кызматыңды кылдым. 8 кызды төрөп бердим. Болду. Бүгүндөн баштап кызмат кылбайм сага. Мына бүгүндөн баштап Курманжан даткадай болуп мен башкарам, мен. Ана. Мага окшоп калдыңыз. Байбиче, мына меймандардын көзүнчө кичине аш чагылып койбой атасыңбы? О, сен айткан датка энебиз күйөөсүн башкарган эмес. Ал Алымбек датка атабыздын кызматын кылган. Уулдарын төрөгөн. Жайлоосун агарткан. Алымбек датка Кокондо жүргөндө, о, бегим, жакаңыз кирдеп калбасын, экинчи аял алып алыңыз деп, экинчи аял алууга макулдук берген. Же эмне? Мен дагы сөзсүз Коконго кетейинби? Жок, жок, атасы, түшүндүм. Алымбек датканын көзү өткөндөн кийин гана жумушун улантып эл башкарган. Тилин кысып жүргөн. Икрам, А, мен дагы мындан кийин төрөбөйм. Неге? Фигурам бузулат. Кайсы фигураң бузулат? Кайсы фигураң бузулат? Мына фигурам бузулат. Төрөбөсөң төрөбөй эле кой, көчөдө төрөй тургандар бар. Сен эмне деп атасың? Болду, жүрөгүм алып койсуң го. Эми тамаша тамашасы менен го, атың ким эле, катын? Коркконуман атыңа эсиме чыгып калды. Мындай пайгамбарыбыз алейхисаламдан сен төрөбөйм, фигурам бузулат деп антип сүйлөбөгүн. Пайгамбарыбыз алейхисаламдан жакшы бир хадис бар. Эй, үммөттөрүм, уул кыздар, бири бириңерге үйлөнгүлө, бири бириңерден көбөйгүлө. Мен кыяматта үммөтүмдүн көптүгүнөн сыймыктанам деген. Сен фигураң бузулат дебей, көп төрөп берсең, буюрса фигураң сонун кылып Кудайым бейишке коюп коет сени. Ошондуктан бүгүн үйгө барып баняны жагып кой. Али ушундай дегилечи, э? Эй, мо кудагайлардын көзүнчөчү, мен сени алкаш дебейин дедим эле, бирок сен дедиргизип атасың. Эртең чейин ичип берген мо арык болсо деги биз ойлойсуңбу? Мен го мен үйдө ата деп отурган балдарың ойлойсуңбу? Эмне кийип, эмне ичип, курсак ачпы, токпу, бириңде ойлойсуң, сен бечи акмак десе. Дагы элдер айтышат экен, муну акча табат, үй бүлөсүнүн камын көрөт деп. Дос дегенде добрый болуп турсаң, конечно, ошентип ойлойт да, добрый деген көргөз, бизге деле бир нерсе алып берип койсоң болот. Могу кийимге дегенче 15 жыл болду, 15 жыл. Өлбөгөн бетим эле калдай. Эй, ошо өлбөгөн бетим эле калдай. Кайсы жерге болсо деле ушуну кийип барам, той десе эле кийип барам, бой десе эле кийип барам. Өлдү көрөн алпак десе, эми десе эч жүрөгүм түшө турган болду. Кайсы жерде арак болсо жүгүрүп жетип барат экен, оңкосуна чоңкосуна кетип, кой ичпейин, үйдө аялым бар, балам бар деп бир ойлобойт, бети жок. Эки досум отурса 4 бутылка арак ичет, жел могузда ошуп. Дагы муну адам деп өткөн тойго келсе, бир жашынан коюп дасторкондорду жайнатып аш бышырып отурса, эмне болдуң, базардын баарын жаап коюп, мал жыттанып келдиң. Эй, акмак, качан да болсун деги элдин эркектери ошуп нормально жашай аласызбы деги, я. Уктап калдым. Эй, мен монча сөз кимге айттым? Эми Эй! Уйкуну узган. Бир рожаңды реально кудан бетине кылып коймосуң. Ушунча сөз укпаган жакшы эле болуптур, Эмил. Кечирип койчу. Эй, кудалар, карап көрсөм экөөңөр тең менин бетимди Кыргызстандын картасы кылып алып асыздар. Жок, сиздики Кыргызстан картасына тура келбейт. Ауганстандыкына тура келет. Эми жеке мамилеңерди үйүңөргө барып уланткыла. Силер бүгүн менин үйүмдө коноксуңар. Кимбиз? Коноксуңар дейм. Башкача угуп алып келем. Конок койдон жоош. Конокту айта бербекчи, пожалуйста. Тойду бузбайлы. Конок дебей эле кой. Дебейм. Тойду бузбайлы. Жаштар бактылуу болсун. Кана, биз эми экөөбүз ичип алдык. Сизди ичирбеди, бир бата кылың эми. Кыла берейинби? Амин. Ана амин. Жаштарыбыз бактылуу болсун. Жаштарыбыз артынан көп калындаган расходдор, ресторандын расходдору кетип атат. Ошол расходдорду актап жаштарыбыз бул дүйнөдө эмес, эки дүйнөдө бактылуу болсун. Амин. Аталарыбыз иштин башына ичип албасын. Кыздарыбыз TikTok деп денесин көрсөтпөсүн. Балдарыбыз көчөтөнүп дабдырап жүрбөсүн көчөлөрдө. Ушу мамлекетибизге жаңы президент келди. Кудайым буюрса президентти кайра-кайра алмаштырбай, ушул президент менен өнүгүп өсүп, бул президентке пакта эмес, серьезно айтып атам. Ушул президент менен өнүгүп өсүп, мамлекетибиз Европадан өтүп кетсин. Амин. Карыздардан кутулалы. Амин. Жаштар бактылуу болуп, аял аялдай болсун, эркек эркектей болсун. Аллаху акбар.